Азыр болсо урматтуу аралаш мушташ өнөрүнүн күйөрмандары Сыймык Жаныбек уулу жана ошондой эле Кайрат Нурбай уулу шоумен деген кайманы атка ээ болду. Эсиңиздерде болсо бир күн мурда мына ушул Тони Фергюсондун стилинде кулагына кулак таккыч тагып алып мына музыка угуп жана таразага түшүп бетме бетке келген учурда чыккан дал ушул Кайрат Нурбай уулу. Ал ак мээлей менен мына оң жактагы мушкер ал эми анда тандашы Сыймык Жаныбек уулу ал кара мээлей чен ушул жуптан өтө көп нерсени күтөм. Мына демек силерде ой хайкик жана ошол замат бет талаштыра бир сокку мындай активдүүлүктө мына чыныгы Тони Фергюсондун демек стилинде деп айтасызбы. Бирок ал учурда Сыймык Жаныбек уулу мына өзүнө келе түштү. Азыр Сыймык Жаныбек уулу үстүндө кайрадан алдалысы менен жерде калды. Ушул жерден мына эми Кайрат Нурбай уулу позициясын оңдоп кеткен. Ары тоголонуп бери тоголонуп атат жана муундук масын колдумда колдонуп кеткенге сонун бир шарт бар. Моюнга колду киргизди Кайрат Нурбай уулу жөн жерден. Демек ошондой кечээ стердаунда бетме бетте өзүнчө бийлеп чыкпаган экен. Мына беттеши дагы өтө кызыктуу болуп чыкты. Бирок ушул сонун мүмкүнчүлүктү кетирип алды. Кетирүү эле албастан өзү ыңгайсыз позицияда азыр калып атат Сыймык Жаныбек уулу. Мына андан ашса ашып кем калбаган мушкер экенин далилдеп алгачкы ушул баштапкы Кайраттын соккуларынан жана анын прессингинен кутулуп чыгып кетти дагы. Колун тарткан атат, колун тарткан атат, колун кармады жана охо түшүп калды го дейм. Колун тартып кетүү мүмкүн эмес го дейм. Эми ыкма өтө таза болуп бараткандай токтотуш керек. Мына өтө кызыктуу беттеш. Кайрат Нурбай уулу иш жүзүндө утулду. Бирок бул беттеште экөө тең утулган жок деп айтсак болот. Бирок Сыймык Жаныбек уулу азамат мына өзүн татыктуу көрсөтө алды. Сыймык Жаныбек уулун жеңиши менен куттуктайбыз. Экөө тең биздин мекендештерибиз кыргызстандыктар, андыктан экөөнө тең кийинки турнирлерде ийгилик каалайлы.